Учурда Кара Көл шаарындагы эки кабаттуу өрт чыккан үйдө турабыз. Эске сала кетсек, бул үйдө өрт кырсыгы 13 август күнү катталган. Тургундардын айтуусунда түштөн кийин электр чыңалуусунун кыска туташуусунан келип чыккан. 16 үй бүлө мында жашаган. Учурда боз үйдө башкалкалоодо, тиешелүү кызматтардан жана өлкө башчысынан жардам күтүүдө. Жерге неметип ного муну электр зымынан эле замка болуп чыкты да. Анан кийин тетиги турбайбы муну шит. Ошо шиттен неметип туруп, ошо шиттен күйүп немеле искралар чачырап чачылып кетти. Чачырап анан кийин муну жака кетти, муну жерден тиги жерден өйдө кетип кетти. Өйдө кетип анан кийин эле үстүгө чыгып кайра анан бияка түштү дагы 14-чү квартирада жашайм да. Ошонун үстүнөн түшүп биздин үйдөн эчтеке калбай калды. Биякта 13-төгүлөр түшө албай калышты. Алар түшө албай крышадан секирди, биргенин буту сынды, анан неме болду. Боз үй тигип алып өзүбүз боз үйдө жатып атабыз. Анан кийин балдарды ар кайсы жерге тээге бээге алып барып корголотуп атабыз. Садик баргандары бар, мектепке баргандары бар. Эртеп күн кечирип отурабыз. Биздики эң эскиси мунунда өзүбүз аман калдык, ушуга шүгүрчүлүк кылып татабыз. Кудайдын кылганы экен деп. Өзүңөр менен кошо документтерди алып чыгып жетишип калдыңарбы же? Документтерге жетишкен жокпуз. Эч нерсе жок эле. Жылаңач эле, жылаңайлак эле ушу зорго зорго чыктык үйлөрдү эле. Анан кийин өрттү өчүрүп бүткөндөн кийин азыркы заман талабына ылайык жана шкафтарыбыз мондай сүрмө неме болчу ошонун ичинде мындай калып калыптыр. Документти алып чыгышты кийин. Мурун эчтеке алганга жетишкен жокпуз. Азыр деле баары ичинде күйүп жатат. Бирок чыкканга возможность эме жок. Баардыгы күйгөндө эч чыга албайсың. Карыганда ушундай күндө калганыма кыйындык болуп отурум. Өзүм батыр энемин, пенсионермин, нары инвалидтик жагым да бар. Бир эле көзүм көрөт, экинчиси жок. Ошо мен суранат элем Садыр Жапаров менен Ташиевди, Канчыбек Ташиевден бизге ошо жардам берип койсо жакшы болот эле. Ошо энелерге свет жок, сууз жок, туалет деген жок. Баразың бир балакына барсаң деле бар болуп калат, ишке кетип калат, айлам жок. Барып келип ушу кыйынчылык жашоодо жашап атабыз балам. Анан эмне кылалы, эми кышта каякка барабыз деп эле отурабыз. Эми балабыз, балдарыбызга барсак кичинекей балдарыбыздын келиндердин колундабыз, анын балдары менен батпайбыз. Ошо бизге ушу бир дегени ошо таймени тургузуп берип койсо жакшы болот эле. Ушу көптөн көп ушу жайыбызды тургузуп бергенди суранабыз ушу жогоркулардан. Көл шаардын бюджетинде бүгүнкү күндө бул максатка каражат жок, бирок өзүбүздүн атайын жообубуз бар. Ушундай ар кандай табигый кырсыктарга, анын ичинде ушундай өрт кырсыгына кабылганда 50 000 сомго чейин деген жообубуз бар. Биз депутаттар менен да чукул жыйын өткөзүп, жеринде барып жарандарга бул боюнча маалымат бердик. Жакын күндө бюджетти жылдыруу менен болсо дагы бюджеттин ичинде каралган башка багыттагы каражаттарды бул жака буруу боюнча үстүбүздөгү жумада чукул сессия өткөнү турат. Бүгүн да отурум болду, бул боюнча жарандардын маалыматы бар. Жарандар туура эле түшүнүп атат. Андан сырткары шаарыбыздын аймагындагы мекеме ишканалардын кызматкерлери менчигинин түрүнө карабастан бир күндүк эмгек акы маянасын өз каалоолору менен сунуштуу колдоп атышат. Бүгүнкү күндө шаардык мэрия атайын
расчёттук эсеп ачылган. Биз атайын телефон аркылуу менен жеткизгенбиз мекеме ишканаларга. Бүгүнкү күндө акча каражат топтолуп жатат. Бул топтолгон акча каражат ошол жашоочулардын эсеп счётуна которуп берилет.